Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу эл аралык франчайзинг жана соода көргөзмөсү болуп өттү. Иш-чараны Кыргызстандагы АКШнын элчилиги жана GIA бизнес ассоциациясы уюштурган. Көргөзмөгө чет элдик 40 ашык компания, алардын ичинде АКШ, Улуубритания, Швейцария, Италия, Чехия жана Түштүк Кореядан келген компаниялар бар. Алар өздөрүнүн продуктуларын жана кызматтарын сунуштап жатышат. Экспо көргөзмөсүндө көрүнүктүү өнөр жай ишканалары, франшиза азыктарды жана суусундуктарды чыгаруу, маалымат технологиялары, айыл чарба, логистика жана курулуш жаатында кыргызстандык жана борбор азиялык ишкерлер менен кызматташууну көздөшүүдө. Экспо көргөзмөсүндө мындай бир катар айыл чарба багытында иштеген компаниялар да өздөрүнүн үрүндөрүн сунуштап жатат. Мисалы, мына бүт турган жерде күнөскөдө иштетем дегендер үчүн жакшы шарттар каралган айтышууда. Эгер Кыргызстанда алардын өкүлчүлүгү ачыла турган болсо, бул жерде күнөскөдө иштетем дегендер алардын жарыктарын алып пайдаланса, түшүмдөр 3-4 эсе көп болорун билдиришти. Ошондой эле үрөн чыгарган голландиялык компания да Кыргызстанда өзүнүн өкүлчүлүгүн ачууну көздөп жатат. Дагы бир чет элдик ишкана айыл чарбада керектелүүчү дрондорду кыргызстандык ишкерлерге сунуштоду. Анын жардамы менен айдоо жерлерин тебелебей, талаадагы өсүмдүккө дары чачса болот. Көргөзмөдө өзүнүн товарын сунуштап, жаңы өнүктөш табууну көздөп жаткандардын бири Шила Чек. Алардын компаниясы абаны тазалап чыгарган атайын кондиционерлерди ойлоп тапкан. Биздин технология Америкада жакшы колдонулат. Калифорнияда дагы биздин товарларды колдонгондор күн санап өсүүдө. Биздин компания автоунаалардан чыккан түтүндөгү уулуу заттарды сыртка чыгарбай жок кылабат. Бул Бишкек үчүн аябай керек деп ойлойм. Биз жергиликтүү ишкерлер менен келишим түзүп, Кыргызстандын рыногуна чыгабыз деген үмүттөбүз. Бизнес идеялардын бири экологияга зыян алып келбеген экобаштыктарды чыгаруу. Америкалык компания мына ушул жаатта кызматташууга ниеттенип жатканын билдирди. Биз мындай желимден баштык жасоону сунуштап жатабыз. Мисалы, бул желим бөтөлкө. Бирок биздин технология менен кайра иштеп чыксаң, ал айлана чөйрөгө такыр зыяны тийбейт. Оңой чирип кетет. Ошону менен экологияга зыяны болбойт. Иш-чарага миңден ашык кыргызстандык жана борбор азиялык ишкерлер катышышты. Уюштуруучулардын айтымында бул түрдүү көргөзмөлөрдүн арты менен жергиликтүү ишкерлер бизнесин өнүктүрүү үчүн чет элдик компаниялар менен макулдашып иштеше алат. АКШнын Кыргызстандагы элчиси да бул көргөзмө кыргызстандык жана америкалык ишкерлердин ортосунда келишим түзүүгө чоң өбөлгө болот деген үмүттө. Бул жылы Кыргызстан менен АКШ ортосундагы экономикалык кызматташтык жаңы тепкичке көтөрүлдү десем болот. Элчилик кыргызстандык ишкерлерге жаңы мүмкүнчүлүктөрдү түзүү үчүн көргөзмөгө эл аралык компаниялардын өкүлдөрүн көбүрөөк катышууга бир катар аракеттерди көрдү. Биз Орто Азиядагы мыкты компаниялардын иш алып барышын каалайбыз, бирок алар азыр аз. Бүгүнкү көргөзмө көптөгөн ишканалар өздөрүнө өнөктөш табат деген ойдомун. Бул негизи кыргызстандык ишкерлер үчүн бир жаңы мүмкүнчүлүк. Себеби биз дүйнөдө азыр бизнес жүргүзүүнүн аябай көп ыкмалары, аябай көп түрлөрү бар. Ошого жараша бул жерден ошо франчайзинг тармагында мисалы дүйнөдөгү белгилүү компанияларды Кыргызстанга тартып келсек, бул ошол эле мисалы чет өлкөдөн келген туристтерге жергиликтүү тейлөө кызмат сунуу тармагында бир жаңы маданият, ишкерлик тармагында маданият. Көргөзмөдө эл аралык донорлор, насыя алуу, жумуш ордундарын түзүү сыяктуу маалыматтарды айтып беришти. Ал эми эртең жаңы бизнес долбоорлорду инвесторлор менен байланыштыруу максатында Бишкек инвестициялык форум өткөрүлөт. Ага 2000 ишкердин катышуусу күтүлүүдө. Рахат Жаныбекова, Урмат Мамбеталиев, НТС.